Азыр болсо кезектеги мушкерлер булардагы 57 килограмм салмак чендиргинде жана бул интернационалдык таймашты айтсак болот. Анткени Өзбекстан менен Кыргызстандык мушкерлер бири-бирине беткелет. Он даже является чемпионом Узбекистана по боксу. Команда Ахмат, тренер Кадыров Надыр. Встречаем. Хасымжанов Бахтияр. Узбекистандык мушкер Бахтияр Касым Ходжаев. Слева от меня в красном углу. Весовая категория 57 килограмм, росту 7 сантиметров. Ему 23 года. Чемпион Кыргызской республики по боям без правил. Победитель WF Pro Fight Арашан. Победитель WF Pro Fight Selection. Профессиональный рекорд. 4 победы, 2 поражения и 0 ничьи. Мастер спорта по боям без правил. Команда «Боец». Тренер Эмиль Токтугонов. Встречаем. Жаныбекову Данияр! Данияр Жаныбекову. Ошол бүткүл дүйнөлүк ир таймаш федерациясынын негиздөөчүлөрүнүн бири, мүмкүн негиздөөчүсү Эмиль Токтогоновтун шакирти «Боец» спорт клубунан болгон мушкер мына биздин сол жагыбызда, калыстын сол жагында турган мекендешибиз, Салиман атаандашы өзбекстандык Бахтияр Касымходжаев. Бахтияр Касымходжаев буга чейин бир гана беттеш өткөргөн жана анда жеңишке ээ болгон. Ал эми Данияр Жаныбек уулу ал бир топ тажрыйбалуу 6 ирет беттешке чыгып, төртөөсүндө жеңүүчү аталган. WF Pro Fight Арашан турнирінде уткан, WF Selection'ды жеңген. Ошондой эле эрежеси эр уруш боюнча Кыргызстандын чемпионатын утуп алган. Ал эми өзбекстандык мушкер өтө кооптуу Бахтияр Касымходжаев, анткени ал бокс боюнча, ошол эле учурда эркин күрөш боюнча Өзбекстандын чемпиону. Өтө сейрек кездешкен көрүнүш, анткени бокстун чемпиону эркин күрөш боюнча чемпион болушу өтө кыйын. Ушул бири бирине шайкеш келбеген эки башка спорттун түрүндө Өзбекстандын чемпионатын уткан мушкер. Бою 1 метр 75 сантиметр, биздин мекендешибизге караганда 5 сантиметрге бою узунураак Бахтияр Касымходжаевдики. Жана азырынча бири бирин аңдып, мына чалгындоо иштерин жүргүзүү менен алектенип атышат. Жана Бахтияр Касымходжаев мына стойка деп коебуз, албетте туруп абалында дагы өзүн ишенимдүү сезет. Бокс боюнча Өзбекстан чемпиону кармашып кете турган болсо, партерде дагы өзүн жакшы алып жүрө алат. Эркин күрөш менен бир топ убактысын өткөрүп, буга чейин машыгып келген. Экөөнүн мына ошол жаш курагы дагы, албетте бир топ жаш, айрыкча өзбекстандык болгону ал 19 жашта. Ал эми Данияр Жаныбек уулу 23 чыкты 1994 жылы төрөлгөн. Буга чейинки чыккан эки мушкер, алар дагы 23 болчу. Мына ошолор менен курдаш деп айтсак болот. Кандай азыр мына бут менен бир лоу кикти иш жүзүнө ашырганга аракет кылып көрдү эле мекендешибиз Данияр Жаныбек уулу. Бирок ал ийгиликтүү эмес, активдүүлүк жок, эки тараптан тең. Демек бул беттеш биринчи катачылыкка чейин уланчудай. Азыр мына ылдыйкы жаакка сокку узатылды өзбекстандык мушкердин аткаруусунда. Анткени ал дагы бир ирет айтып өтөлү, мына ушул бокс боюнча Өзбекстандын чемпиону. Ал эми Өзбекстанда бокс канчалык деңгээлде, бокс сүйүүчүлөр арасында канчалык жакшы деңгээлде алар беттешерин албетте эске алсак болот. Ошентсе дагы биздин мушкер Данияр бир топ тажрыйбалуу, мына ошол тажрыйбасына таянып бул беттеште жеңишке ээ болгонго мүмкүнчүлүгү өтө чоң. Сырткы көрүнүшүнөн экөө бири бирине окшоп кетет. Чындыгында кийген кийиминен баштап дээрлик мындай караганда бири бирине түспөлдөш болгон. Жана салмагы дагы албетте булардыкы бирдей, экөө тең 57 килограмм. Мүмкүн бул жерде Данияр Жаныбек уулу мына ушул туруу абалында беттеште уланта бербестен атаандашына кирип барып партерге жерге жаткырып алып, мына ошол жактан өзүнүн активдүүлүгүн көрсө жакшы болот беле. Анткени мындай учурда ушул сериялуу эмес, бирок жалгыз соккулар Данияр Жаныбек уулун бир аз жүдөтүп коюшу толук ыктымал. Бирок азырынча өзүн ишенимдүү сезип жүрөт мекендешибиз Данияр. Мына
жана акырын артка чегинип-чегинип туруп каршы эпкинден өзбекстандык Даниярды мына каршы эпкинден кармагысы келип атат. Муну албетте Данияр өтө жакшы түшүнөт. Лоу-кик сол буттун сол бутка Джонс аны көздөй узатылды, бирок бул лоу-кик албетте бир эле жолу ишке ашканда өзүнүн кандайдыр бир пайдасын бербейт. Ал үчүн бир нече ирет мына ушул бир нече соклар узатылышы керек. Мына сол кол менен алыскы кол менен сокку узатты, кросс сокку дейбизби, бирок азырынча Данияр баары бир абалды толук көзөмөлгө алып турган учуру. Мына ушундай кирип барып активдүүрөөк болуш керек болот. Антпесе бул раундду атаандашына алдыруу иши толук ыктымал жөө турбастан мына чачын оңдоп коюп туруп беттешип өткөрүп аткан эс кыла турган болсок, өзбекстандык Бактияр Касымходжаев чыныгы сырткы келбетине көңүл бурган мушкерлердин бири сыяктуу. Себеби мындай учурда мына ушундай соккулар керек. Жок, бул өзбекстандык, кечиресиздер, азыр Бактияр Касымходжаев мына эки сериядан турган соккусун узатты. Сырткы келбети чындыгында бири бирине түспөлдөш экенин албетте эске алыш керек. Өзүнө ыңгайлуу тактиканы тандап алды Бактияр Касымходжаев. Ал артка акырын чегинип келет дагы. Атаандаш жакындаган учурда сокку узатат. Азыр гонгтон кийин сокку узатып ийди. Андыктан бул жерде Данияр Жаниёк уулу өзүнүн нааразычылыгын билдирейин деди, бирок кошунча дагы албетте өзбекстандык конок, андыктан конокко кыр көрсөтүү көп туура эмес деп чечти. Жана экинчи раунд активдүү башталып турат. Тейкдаун бул мекендешибиздин аткаруусунда. Биринчи раунд эле ушундай кылышы керек эле, бирок эмнегедир экинчи раундга чейин мына ушул абал келди. Азыр болсо мына өзбекстандык далысы менен жерде, жана бул ыкма таң калыштуу ыкма. Мына ушул ыкмаларды албетте булар машыгууларда өтө көп кайталап автоматтык түрдө ишке аша тургандай кылып аракеттенишет. Азыр муунту ыкмасы колдонулуп атат. Бул абалдан чыгып кете алат болду экен, чыга албайт го дейм менин оюмча. Беттеш аягына чыгып калды, калыс эртерээк токтотуш керек, уктап калганга аз калды. Данияр Жаниёк уулу жакшы эле болду экен. Азыр бир нече секунддан кийин албетте билинет. Калыстардын деле жумушу оңой эмес, анткени эрте токтотуп койсо мушкерлер нааразы болот. Эмне үчүн эрте токтоттуң деп, ал эми кеч токтотсо түздөн түз мушкерлердин ден соолугуна таасир берип калышы ыктымал. Данияр Жаниёк уулу мына ордунан турду. Ал эми өзбекстандык мушкерди Бактияр Касымходжаевди жеңиш менен куттуктайбыз. Албетте мүмкүнчүлүктү пайдаланып жеңишти өз пайдасына алып кетти. Азырынча мына ушул WEF 59 Global 24 турнириндеги алгачкы чет өлкөлүк жеңүүчү ошентип Бактияр Касымходжаев болуп отурат. Буга чейинки баардык беттештерде кыргызстандыктар жеңип келди, же болбосо эки мушкер тең кыргызстандык, же башка өлкөдөн чыкса дагы аларды биздин жердештер утуп келди эле. Расмий чечим за 47 секунд удушающим приемом победа одержал Касымжанов Бактияр. Бактияр Касымжанов ушинтип жеңишке ээ болду. Дагы бир ирет аны жеңиш менен куттуктайбыз. Ал эми Данияр Жаниёк уулуна кийинки беттештерде ийгилик каалабакчыбыз. Буюрса Даниярдын ийгиликтери алдыда. Жакшылап машыгууларды өткөрүп, ишендүү беттештерди иш жүзүнө ашыра турган болсо, далай ирет бизди кыргызстандыктарды кубандырат.